Кызылчага асуучу комбайн менен телешка алганбыз өнүктүрүү фонд аркылуу. Жардам берем деп, ошо облустун губернатору өзү сөзүн берген. Чатырдын алмашына жардам бергендиги үчүн өтө чоң ыраазычылык билдирдик элек. Бул өнүгүү фондунун дагы бир өзгөчөлүгү жылда келип мониторинг жүргүзүп турат. Эми өнүктүрүү фонду бирке жардам берсе экендигин күтүп атабыз да. Жакшы эле элге кызмат кылышып атат. Албетте фондго ыраазычылык билдиребиз. Быйылкы жылы Талас облусунун өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен Манас районундагы бир катар долбоорлордун ишке ашуусу күтүлүүдө. Алардын бири алыскы Талас айылында. Элеттиктер быйыл таза суу көйгөйүн чечип алсак деп үмүттөнүшүүдө. Башында маданият үйүн оңдойлу деп, анан кайра таза суу көйгөйүнө көңүл буруп, Талас облустук өнүктүрүү фондуна долбоор жазышкан. Колдоо табылса, айылдагы 280 түтүн калк таза суу менен камсыздалат. Буну жаңы линия тартабыз да, жаңы линия тартканга ошо кыштында элдик жыйын болгондо айыл немен отчетунда, элдик отчетто губернатор келгенде элдер кайрылганда биздин жашоочулар Талас айылынын тургундары ушу маданият үйүн оңдоп берүү боюнча ал кезде суу бар эле. Андан кийин южный Талас айылынын южный участогуна, түштүк участогуна суу чыкпай калды да. Анан кайта элдер менен чогулуш жасап, бизге клубка 7 миллион бергенде ал толук ремонттон өтүп бүтпөйт экен баары-бирчи. Анан адан көрөп 5,5 миллионго, биз сметасын жазатканбыз, 5,5 миллионго таза суу тартылат экен да. Южный участок, түштүк участок толук ошондо таза суу менен камсыз болот экен. Анан эл менен кайта жолугушуу жасап, чогулушун жасап, ошо элдер кайта актуалдуу маселени маданият үйүн кое турайык, таза сууду бүтүрүп берейик деген чечимге келген да. Анан кайта ошонун негизинде биз өнүктүрүү фондго кайрылуу жазганбыз. Буга чейин деле Талас облусунун өнүктүрүү фонду Кыргызстан айыл аймагына каржылык колдоо көрсөтүп, айыл чарба техникаларын сатып алууга жардам берген. Бирок бүгүнкү күндө ал техникалар аз колдонулууда. Фонддун директору Эмир Тыныбеков аталган техникаларды алдырып алгандан кийин иштеткиле деп айыл өкмөт башчысына тапшырма берди. Буга чейин 2016 жылдын этегинде болуш керек да, Кызылчага асуучу комбайн менен телешка алганбыз өнүктүрүү фонд аркылуу. Андан кийин жото неме болуп калды да, кызылча азайып, азыр анча жакшы үзүрүм бербей калды да. Кызылча аянт азайып кетти да, жылда бир 30 гектар, 20 гектар эле тигилип атыр биздин айыл аймакта. Комбайнды 1 миллион 840 миң болуш керек, азыр жаңылбасам. Телешканын баасы 228 миң беле ушундай болчу. Жогоруда айтылган Талас айылындагы таза суу көйгөйүнө өнүктүрүү фондунан колдоо табып каражат бөлүнсө, жакын аймактагы оорукананын дагы таза сууга болгон муктаждыгы чечилмек. Азыркы жагдайды дарыгерлер көрсөтүп, абалдарын түшүндүрүштү. Негизи ар бир кабинетте кран болуш керек да. Таза суу краныбыз болуш керек. А биздики мына процедурныйга эле тартып берген. Анын арзактар аддомдун тартылган. Болду, ошо менен тартылган. Мисалы, калган кабинеттер умувальник менен отурабыз. Таза суу деген жок, чыкпайт. Ошо кудуктун эле суусу менен отурук да. Таза суу киргизип берсеңиздер, биздин көйгөйүбүздү карап берип койсоңуздар, ушу больницага суу киргизип, бир ушу эл анткени Кыргызстан айыл өкмөтүнүн 3 айылы, тиги Май айылынын өкмөтүнүн 2 айылы, анан бияк жөнтөөдөн төрөп келишет да, больнойлор келишет, көп пациенттер келет. Анан ошолорго суу керек го, таза суу керек. Талас облусунун өнүктүрүү фонду Манас районунун Май айылына дагы колдоо көрсөтүп келет. Быйыл айыл өкмөтү фонд каржылап берсе, айылга трансформатор алып жана электр чубалгыларын тартууну көздөп турат. Аталган көйгөйдү элдик жыйында жергиликтүү эл көтөргөн. Облус башчысы Бакытбек Нарбеков маселени чечүүнү тапшырма кылган. Ошондой эле ар кандай көйгөйлөрдү чечүү үчүн Май айылына Талас облусунун өнүктүрүү фондунун каржылоосуна жылына 2 миллион сомго долбоор жазууга уруксаат берген. Азыр долбоор жазып, өнүгүү фондунда турат. Буюрса жакында отурум болсо, карайт деп турабыз. Анткени ал 2 трансформатор менен электр чубалгысы менен кошо проект долбоор жаза алган. Анын ичинде биз 1 миллион 600 сметный стоимость ошого барабар болду да. Анан дагы губернатор ошо өз кезегинде айткан, что андан тышкары баягы элдин мындай көйгөйлөрүн чечүү боюнча 5 миллион сом дагы бөлүп берген. Жылдын аягына чейин буюрса биз дагы ошол бөлүнгөн акча каражатка долбоорлорду жазып
беребиз деп атабыз. Талас облусунун өнүктүрүү фонду 2016-жылы негизделгенден бери Манас районунун май айылына айыл чарба техникаларын алып берген. Бүгүнкү күндө техникалар иштеп, эл кызматында. Өнүгүү фонд ачылар менен 2017-жылы 2 миллион 800 миңге мындай айтканда 5 наименование техника алганбыз. То есть мындай айтканда МТЗ-80, чөп пресстегич, жерди дискалоочу, соко, прицеп алганбыз. Ошодон бери бүгүнкү күндөн бери ал багытты негизи жакыр үйлөргө жардам иретинде көрсөтүү максатында алынган. Бүгүнкү күндө ал бүт техникалар толугу менен иштеп атат. Бул өнүгүү фондунун бир өзгөчөлүгү жылда келип мониторинг жүргүзүп турат. Ошо техникалар иштеп атабы, өз багытында иштеп туруу, техниканын абалы кандай депчи. Албетте фондго ыраазычылык билдиребиз. Бул фонддун жардамы менен айылыбызга өнүгүү жагына да бул бир салым болуп атат. Ошондуктан бул өнүгүүгө биз дагы ойлойбуз, келечекте дагы кошуп бул өнүгүү фонд менен иштейбиз деген, тыгыз иштейбиз деген ойдобуз. Талас облусунун өнүктүрүү фонду аркылуу Үч Коргон айылынын мектеп көйгөйү чечилип жатат. Айылдагы Маткерим Рахманбердиев атындагы 700 орундуу мектеп эскирип, чатыры жараксыз абалга келген. Анан дагы электр тогу өткөн зымдары да эскирип, тоскоолдук жараткан. Бүгүнкү күндө өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен 4 миллион 300 миң сомго жумуш жүрүп жатат. Электричестволордун бүт проводдорун алмаштырып, ушундай киргизип, менин өзүнө дуалдын ичине ушундай кылып атабыз. Буюрса азыр бир жумадан кийин бүтүп калат деген пландабыз. Буюрса мындан чыгат чатырдыкы болсо вообще эле 65 жылдан бери турган чатырды өзүңүздөр да билесиздер. Бүгүнкү күндө алар вообще эле жарабай калыптыр. Бир аз шамал болсо эле шыйпыр учат, кайта оңдойбуз, жамайбыз, ушундай да. Ушу өнүктүрүү фондуна чоң рахмат. Ушу бүгүнкү күндө ушундай биздин өтө оор акыбалда турган мектебибизге жардам берип, ушу колдоо көрсөтүп, ушу мектебибиздин электропроводдор менен үстүндөгү чатырдын алмашына жардам бергендиги үчүн өтө чоң ыраазычылык билдирет элек. Өзүм атыман, анан ушу Үч Коргон айыл өкмөтүнүн атынан да. Белгилей кетсек, буга чейин облустун өнүктүрүү фонду аркылуу Үч Коргон айылында көчөлөрдү жарыктандыруу боюнча 7 миллион сомдук долбоор ишке ашкан. Дагы бир көйгөй, Үч Коргон айыл аймагынын Ак Таш жана Таш Башат айылдарында бала бакча жок. Жергиликтүү бийлик эки айылдын ортосундагы бир имаратты таап, бала бакча кылууну чечишкен. Айыл тургундары облустун өнүктүрүү фонду долбоорду каржылап берсе, бала бакчалуу болуп калат деген ойдо турушат. Бул эки айылдын ортосунда жайгашкан неме. Ак Таш, Таш Башат экөөнүн ортосундагы имараттар. Бул мурун кайын совхоздун немелери болчу да, чабандар жашачы берди. Муниципалдык собственностько өтүп алганбыз, ушу бала бакча кылайлы деп. Анан эч эметпей атат, колубуздан келбейт. Ушу өкмөткө да кайрылып, өнүктүрүү фондуна кайрылып атабыз. 4,5 миллиондук смета түскөнбүз. Полуна чейин бүт алмаштырып, инвентарь бүт ичине плита бүттүгүн жасаганга чейин. Ушу под ключ 4,5 миллион болсо бүтөт деген эмебиз бар эле да. Эмеректер баштаттыңдар. Эмеректерге спонсор бар. Үсенов Абдуллабек деген акебиз бар. 40 даже 50 орунга ушу эме кылып койгон болчу. Дайым. Дайын кровать эмелерин бүттүгү поселим принадлежности менен өз спонсор бар. Эми өнүктүрүү фонду бирке жардам берсе экен деп ойлоп атабыз да. Бул Покровка айылындагы аралаш психоневрологиялык социалдык стационардык мекеме. Мында жашы 18ден жогору 87 камсыздандыруучу жашайт. Анын 25-и Талас облусунан, калганы өлкөнүн башка аймактарынан. Анткени мекеме республикалык. Бүгүнкү күндө мекеменин чатыры, айнек терезелери алмаштырылып жатат. Көйгөйдү быйыл облус башчысы келип көрүп, тезинен чечүү боюнча убадасын берген. Анын негизинде облустун өнүктүрүү фондунан каражат бөлүнүп, иш башталды. Жыл башында ушул министрлер комитетинин кабинетинин төрагасынын ордун басары жана облустун губернатору ушул социалдык объектилерди кыдырып жүрүп, ушу биздин мекемеге келип калган. Ушу мекемеден көрүп, анан биздин жагдайды көрүп, шартты көрүп, анан кийин жардам берем деп, ушу облустун губернатору өзү сөзүн берген. Бүгүнкү күндө ушул Талас өнүктүрүү фондунун эсебинен ушул жака каржыланып, бүгүнкү күндө тендер ойнотулуп 5 фирмага чыккан. Ошо 5 фирманын бир фирмасы азыркы күндө ушу өзүңүздөр көрүп аткандай ишти алып азыр жүргүзүп баштады. Губернатору Бактыбек Наркуловичке ыраазычылык билгизет элем, себеби ушул жерден
өзү биздин камсыздандыруучулардын астында жана биздин мекемеде иштегендердин жумушчулардын астында сөзүн берип, анан бүгүнкү күндө ушул сөзүнө туруп аткарып атканына, анан ушул Талас өнүктүрүү фондуна, жалпы эле ушул жааматына, ушул мүчөлөрүнө, себеби бул отурумдарда каралды, ушул көйгөй экенин көрүшүп, анан кийин бүгүнкү күндө мынакей баардыгы бир добуштан макулдугун беришип, ремонт иштери жүрүп атат. Манас районунун аймагында облустун өнүктүрүү фонду каржылап берген дагы бир катар долбоорлор ишке ашып жатат. Ошол эле учурда сунушталып, байкоочу кеңештин кароосунда турган долбоорлор да бар. 16-жылдан бери өнүктүрүү фонду ачылгандан бери эмне кылсак, районубузда 11 долбоор ишке ашты. Общий баасы 16 миллион 898 миң 800 сомго биздин райондон каржылап беришип атат. Өнүгүү жагынан жардам болуп атат. Бу жерде алган техникалар ушу айыл өкмөттүн элине жардам берип, жолдорун тегистегенге, шагал ташыганга, май айыл өкмөтүндө дыйкандарга арыгын тартышат, техникаларыбыз чөптөрүн пресстейт. Көзөмөлдөө жагы ушу фонддордон алган нерсенин баары администрацияда болот. Алган, иштеп аткан нерселердин баарын өз убагында карайбыз. Алынган нерсе өнүктүрүү фондунан салынган нерселердин баары иштеп жакшы эле элге кызмат кылышып атат. Талас облусунун өнүктүрүү фонду айылдардагы ар бир долбоорго көзөмөл жүргүзүп жатат. Фонддун башкы максаты айыл аймактардын социалдык экономикалык жактан өнүгүүсүнө көмөктөшүү жана артыкчылыктуу долбоорлорго өз учурунда каржылык колдоо көрсөтүү.